Здесь ранение, бияктан ок кирген, биягынан чыккан. Здесь сквозное ранение кишечника. Повреждение? Повреждение. Кишечник. Кишечника. Оперировали где? Баткенден операция жасашты. Резекция? Жок, жөн эле ушивание кылышыптыр. Сколько дней прошло? Бешинчи күнү жасашкан. Нормально теперь? Ничего, азыр кудай буюрса, жакшы эле. А. Жок, курсак жакшы. Эй, бери карачы. Бери кара го. Кайсы жерликсиң өзүң? Ош областы, Ноокат району. Ноокат. Кече алып келдиби? Көчөнү алып келишти, ооба. Самолет менен алып келишти. Үйдө оправлять эттиби? Ооба. Анда тамак бере бериш керек. Жок, муну Ичерилсе, значит, курсагы жакшы буюрса. Бабу ким бу? Бул мамасы, апасы. Апасы. Это. Үй бүлөсү барбы? Ооба, бар. Э? Бар. Балдары бар? Жок, үйгө үйлөнбөгөн, бойдок бала. Үйлөнө элек экен, агай. Бойдок, бойдок. А, жаш бала да. Ай, атаң көрө. Эми бу акмак Ташкент эмей. Тажик деген бир акмак болду го, атаң олар. Эми периодически ушинтип атат. Урматтуу Мавреки интернен окугандар, силерге баягы республиканын бирден бир сакалдуусу катарында, Улукман аке катарында барлык Кыргызстан элине кайрат айтам. Кайрат кылгыла. Бул азыр Мавреки Тажикстанда ушунчалык чоң жоготуу. Бул кыргыз эли үчүн, биз үчүн өтө кайгылуу күн болуп атат. 59 киши каза болуптур. Миңдеген кишилер жарадар болуптур. Эми бул өтө кыйын нерсе болуп атат да. Мындан качан кутулабыз, мен биле албайт экенмин. Вообще эки бир тууган эл, мусулман элбиз, тажик, кыргыздар. Эми ушул айылдын эли, сакалдуулары тажик болсун, кыргыздар болсун, уже ушу бир жакшы общий мындай жакшы тил табыша албайт. Ой, качанка чейин бири-бирин өлтүрүп, бири-бирин азап берип, үй жайын өрттөй берет. Бул эми чистый акмакчылык, айбанчылык. Уже ошол жерде Баткенде турган ар жагын тажиктен элине таң калам да. Уже элдин баары бузулуп акмак болуп кеткен. Бир общий тил таап, ой, уят го, качанка чейин ушундай жашайбыз? Ой, талашка, эми жер деген кыйын, жер деген кыйын. Эми илгертеден бери жашап келатышат. Азыр деле жашай берүүгө болот да. Эмне деген акмакчылык экенин мен түшүнбөй отурам да. Ар бирибиз өзүбүзчө ичибизден күйүп атабыз, кайгырып атабыз, айла жок. Ар бир үч-төрт айда эле кайра бир баштап атат. Кимиси бар? Тажиктер айтып атат, кыргыздар, кыргыздар айтат, тажиктер баштап. Эми кимиси баштаса, бул чистый иш акмакчылык да, акмакчылык. Ушул эми эстүү баштуу кишилер көп эле. Мындай билимдүү кишилер көп. Партийный кишилер, военный кишилер ар жакты бизде болсун. Бу уже ушулар бир общий тил табыша албайт. Мындай отуруп спокойно, уят го, уят го. Эл журтка уят болуп атабыз. Токтотолу деп бир окончательный ушундай решениеге келсе, жакшы болор эле да. Эмне деген жакшылык? Эми мына ошондон бери биздин больницага эчен алты жетөөнү алып келип берди. Эми азыр мен көрүп чыктым. Буюрса, бар жаш балдар экен, эми операция болгон экен ушул жактан. Азырынча мындай повторный кайра операция жок. Оңолуп келатыптыр менимче. Бу бизге келгендер аман эсен айыгып кетет го деген бизде үмүт бар. Эми бизде условия бар, хирургдарыбыздын барлыгы опытный. Мындай карап турабыз, аман эсен үй бүлөсүнө чыгып кетишке биздин күн түн дебей аракетибизди жасайбыз да. Эмне дейин, жалпы элге баягы күнү эле кырсык болуп траур деди эле да бир. Азыр да траур деп атабыз. Ушул траур деген сөз вообще жаман угулат экен, жаман угулат экен. Анча мынча эси бар киши ойлонсо, ойлонсо. Эми биздин чоңдор, президент, берки Ташиев баары эле аракет кылып атат. Эмне үчүн ушул Бир тилге келише албай атат, билбейм да. Илгери эч кылбайт. Акаев, тажиктер өзүлөрүнчө кырылышкан да. Биздики баягы ортомчу болуп арага түшүп, ушу тажиктин элин бүт чоңдорун, ар жагын, бери жагын каршылашып, бүт ушул жака алып келип, ушул жерден элдештиргенин билем. Акаев ушунчалык аракет кылып элдештиргенин билем. Ошондон кийин оңолуп кетти эле. Мына тил табышып, ошондон кийин оңолуп кетти. Ошондон кийин мына Рахманов президент, ошондон бери президент болуп келатат. Ошонун баарын билет президент. Тажикстан президенти билет. Эмне үчүн ошол киши бир өзүнүн элине бир мындай нормальный сөз айтып токтотуп кое албайт, мен түшүнбөй турам да, түшүнбөй турам. Эми мен билбейм. Мен азырынча только өзүбүздүн эл кыйналып аткан. Эми канчалык угуп атабыз телевизордон жөн, канчалык үйлөрүн өрттөп атат, үйлөрүн тоноп атат дейт. Эми бул чистейший акмакчылыктын жеткен точкасы да. Бул айбанчылыктын да эми сөз табылбайт мындайда. Эл кыйналып атат. Канча эл өзүнүн үйүнөн качып, башка жака, башка жака жашынып, эптеп өлбөйүн деп жан багып атышат. Эми ошо ойлош керек да, качанга чейин? Эми мен сөз таба албай калдым, сөз жок. Ушул акмакчылык качан токтолот, мен түшүнбөй койдум. Эстүү баштуу кишилерге дагы айтам, эсиңерге келсеңер болбойбу, уят да. Эсиңерге келип, бир общий тил таап токтотуш керек да. Качанга чейин бир аз токтоп калып эле, кайра эмне талашып, эмне акмакчылык болуп атканын мен ушул жерде отуруп түшүнбөй койдум.